Мен жаралдым, дүйнөдө жашап жүрөм. Баскан жолум каткырык, мазак, түмөн. Коомдун жутуп алгандай аң сезимин кой коемун, турса да артып күнөө. Келсе кокус акыркы таң аткан күн, куу кекиртек себеби азаптардын, алма шактай сооп байлап мөмө бербес, кантип арам астына жараткандын. Жай намазга жаш төгүп ыйлай албай, ата энемдин бутун өөп сыйлай албай, жакыр тарткан чөнтөгү жан дүйнөсү, элим үчүн жан кейип туйлай албай, кантип арам астына жараткандын. Чүкө болуп үмүтүм өкчөлгөнмүн, чиеленген багытым төрт бөлгөнмүн. Чындыкты жаап, тилимдин калп айтканын, акыретте сүйлөсө көз көргөнүн, кантип турам астында жараткандын. Баба жолун байытып улабасам, байкуш көрсөм, жүзүмдү бура качам. Кара курсак тогуна топук кылып, бир жетимдин башынан сылабасам, кантип турам астында жараткандын. Азгырыктан адашкан кайта албасам, ар ишиме мактанып айгайласам, көпүрөнү балалык куруп берген, ичкен досту ичпе деп айта албасам, кантип турам астында жараткандын. Туман басып көзүмдү дардаңдасам, түккө турбас акча үчүн жалмаңдасам, ар мүнөттө жүзүмдү алмаштырып, адам болбой калуудан арданбасам, алганымдын артыгын бере албасам, ар намыска азыр таң келе албасам, кур напсиме мойнуман жетеленип, убакытты пайдама жеңе албасам, кантип барам астына жараткандын. Жасалгандай таптаза тунук нурдан гүл жыттанган кыз дүйнө кызыктырган, мээ айланып жүзүнөн өпкөн кезде мээримдүүнүн өзүн да унуттурган. Кеңкейемин өмүрдөн түргүткөнгө, эмне таптым түбөлүк түркүк жерде? Айткылачы, кайсыл кылган ишиме мактанайын силер менен коштошуп күн бүткөндө? Айткылачы, кайсыл кылган ишиме мактанайын силер менен коштошуп күн бүткөндө? Акбар Кубанычбеков, «Кантип барам».